Көкөтөйдүн ашынан үзүндү айтып берейин анда. Эй, кызыл кыя кезеңден кымбатың Манас кымпыйып көрүнүп калган кез экен. Кыйноого түшүп кыргыздар бөлүнүп калган кез экен. Кайнаган калың кытайга каматып салган кез экен. Көкөтөйдүн кемеге калмак, кытай, манжуга талатып салган кез экен. Эр Манастап чуу тартып, 40 чоро кирип барганда, абаң кошой ордунан турбаганын карачы. Арстаныңан ас барганда, атасын көргөн баладай ыйлаганын карачы. Ошондон акырын сүйлөп кеп баштайт: «Алдаң, ай көлүм, укчуңа», — деп баштайт. Күткөнүң күндөй турганда күлүктү кантип берейин? Күчөгөн экен бу капыр, бүгүн күрпүлдөшүп көрөйүн. Айдың майдай турганда аргымак кантип берейин? Алжыган экен бу капыр, бүгүн алып урушуп көрөйүн. Атпай кыргыз журт үчүн ажалым жетсе өлөйүн, жигит бири колдосо жини канын төгөйүн. Качкыла барың жолумдан, мен бүгүн калмакты беттеп келейин. Ушул кажылдаган капырдын мен бүгүн калканын жерге төгөйүн, деп каарды Манас салганда, калмак менен Манас чатакташып калганда, казанда кетти талатып, көп калмакка сабатып. Бай мырза келди кан болуп, бүткөн бою чаң болуп. Көкөтөй канга аш кылдык, Манас, көбүрөөк азап иш кылдык, Манас. Кара катын манжулар этти талап кутурду, чабамын деп журтуңду, өзүңдү байлап алат бейм, Манас. Алда азап күн башка эле салат бейм, Манас. Бай мырзаны көргөндө, журту ыйлап келгенде, бу кордукту көргөнчө туулбай туна чөгөйүн деп, ошентип эр Манас кара жаак камчыны кармай салып имерип, Нескарадай баатырды төбөгө тартып жиберип, Нескаранын ошондо тоо ташы быркырап, калмак, кытай, көп манжу качып берди дыркырап, каарданып камчылап. О, кудай, бетин салбай кал, камап кирди эр Манас. Манас колду салганда, баары колду салганы, кабыланбаккай карыя кары колду салганы, Азизхандын Алмамбет Акбалтанын чубагы, Манаска тетте балбаны, улакканын сыргагы качырып кирип барганы. Арстандарың ошондо кытайга салып жаңжалды, уйгу туйгу түшүрүп, түнө түгөл жетерде, кара кытай манжуну түгөл кырып кетерде, Ороктур менен Мускиндик эр Коңурбай Нескара аттан түшө калышып, аттарын тартып калганы. Эр Коңурбай ошондо мойнуна камчы да салганың. Ой, ашыңа келип күч кылып, айыпкер болуп калыппыз. Бул айыпты кечиңиз, кечпес болсоң, айыпты айланайын, Манасым, анда мынакей башты да кесиңиз. Ой, таш сайыңдан калмактын төрөлөрү ошондо тизеси жерге бүгүлдү. Эсен хан көргөндөй эр Манаска жүгүндү. Кыргыз, казак теңдешип, кайра баштан элдешип, бузук кепти ташташып, тамаша кептен башташып, журт ошентип турганда, Көкөтөйдүн бок мурун күүгө келип калыптыр, кайра баштан тирилип, телге келип калыптыр, ойго тоого мааникер оо жүгүргөндөй болуптур, өлүп калып, кайрадан огокуй тирилгендей да болуптур. Баракелде, тал талдап чачы өрүлгөн, таланты ташып төгүлгөн мынакей биздин Салтанат кызыбыз Манасты кайдан айтты десе, баягы күлүктүн деми күрүчтөй жебидейт. Саяпкери бул жерде турган турбайбы, өмүрлүк жары Адилет. Мынакей, бали бар болуңуздар.